Саламатсыздар, бу супертвенин жалпы көрүүчүлөрү УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев мындан 2 күн мурда башкы прокуратурага июнь окуясы боюнча сурак берип чыгып, журналисттерге июнь окуясына убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн аракетинин натыйжасында ушул иш болгонун белгилеп өттү. Негизи эле июнь окуясын азыркы тапта козгоо туурабы жана эгерде туура боло турган болсо, бул кандуу окуяга кимдер жооп бериши керек деген суроо менен эл өкүлдөрүнө кайрылып көрөбүз. Бизден эч кайда алыстабаңыздар. Эми июнь окуясы бул бүтпөгөн жара болуп келе жатпайбы? Буга негизи точка коюлуш керек. Себеби 400'дөн ашуун жараныбыз каза болуп, миңдеген жарандарыбыз жаракат алып, көптөгөн бүгүнкү күнгө чейин белгисиз жарандар бар. Ошондуктан мунун чыккан себептерин ким күнөөкөр экенин тактап коюш керек. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев ошо 1 күн мурда сурак берип чыкты прокуратурага. Анан кийин бул окуяда ошо убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн аракетинин натыйжасында болду деп журналисттерге билдирди да пикирин. Бул пикирге кошуласызбы? Бул эми тергөө бүткөндөн кийин билинет бардыгычы. Азыр мындай бир тараптуу айтуу кыйын. Себеби ошол учурда чындыгында бул жаңы бийлик 2010-жылы жаңы бийлик келгенден кийин ошол жаңы келген бийликтин ошол лидерлер менен конкреттүү бир улуттун лидерлери менен өздөрүнө тартуу максатында болгон аракеттеринин бирден бир себеби болду деп да эсептейм мен. Бул менин оюм, бирок муну тергөө тактап эмне болгондугун, ким эмне үчүн болгонун такташ керек. Биринчиден июнь окуясы боюнча кайра козголду деген сөз туура эмес. Ал козголгон ошол июнь окуясында. Мен ойлойм, алды карап аткандар туура. Буга качандыр бир чекит коюлуш керек. Күнөөлүүлөр аныкталыш керек. Эми кандай жатта кетипса тергөө, аны билбейбиз. Тергөө жашыруу сырдуу. Ага карап иш тутат. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев 1 күн мурда суракка барды. Анан кийин бул окуяда ошо убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн аракетинин натыйжасында бул болгон иш деп өзүнүн пикирин журналисттерге билдирди да. Бул пикирге кошуласызбы? Мен өз пикиримди айтып коеюн буга. Камчыбек Кыдыршаевичтин пикирине кошулам. Себеп дегенде эл эч качан күнөөлүү болбош керек. Ошол маалда ким бийлик кылып турса, күнөөлүү ошолор болот. Себеп дегенде окуяны колдон чыгарып берген, контролго ала албаган ошол маалдагы бийлик. Ойлосоң, мына эки кошуна бийлик калбай калды, урушуп атат. Бири бирин жанчып атышат, талкалап атышат. Бийлик жок ажыраткан. Ар бир эл өзүнүн, ар бир инсан өзүнүн үй бүлөсүн коргойт, бала чакасын коргойт. Ошондуктан мен толугу менен кошулам. Сиз кандай ойлойсуз, бул окуяга кимдер жооп бериши керек? Эми Кудай буюрса азыр иликтөөлөр башталып турбу? Эми иликтөөлөр жыйынтыкталса, анан ошондо билебиз да. Чындыгында баардыгынын күнөөсү бар бул жерде. Тиги убактылуу өкмөттүн да күнөөсү бар. Ушунун баардыгын баягы орустар айткандай предотвращать этиш керек эле да. Мунга жеткизбеш керек эле да. Менин пикирим ошондой. Иликтөөлөр кандай көрсөтөт ошондо көрөбүз да. Кыска эле, кыска эле агай. Июнь окуясы боюнча эле кимдер маалыматым боюнча ал тергөө бүтөрөк болчу. 10 жылдан бери козголуп, аягына чейин жетирет. Ошон үчүн бир жыйынтыкка келиш керек да. Ал жоопко тартыш бул башка маселе. Ал эми аягына чейин билип алсак, келечекте буга жол бербегенге мүмкүнчүлүк болот. Бирок Камчыбек Кыдыршаевич айтты да, бул убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн аракетинин натыйжасында болду деп журналисттерге пикирин билдирди. Сиздин буга пикириңиз кандай? Мен ал кишинин сөзүнө комментарий кылбайм. Бул тескерисинче убактылуу өкмөт аракет кылбаган үчүн болду деп айтсак болот. Кимдин кандай тиешеси болсо ошо кандуу окуяга сөзсүз түрдө жооп бериши керек. Миң адам өлдү, а? Расмий маалыматтар боюнча канча? 500 деп атабы? А расмий эмес маалыматтар боюнча андан да көп. Кимдир бирөө жооп бериши керек да. Сепаратисттер болобу? Же ошого шалакылыкка жеткизген кайсы бир сепаратисттер менен сүйлөшкөн күчтөр болобу? Мен ойлойм, адилеттүүлүк орнолушу керек. Оштук менде эле көп тааныштарым бар, жакындары каза тапкандар. Азыркыга чейин сүйлөшө келсең эч ким жооп бербеди дейт. Саламатсыздарбы? Биринчиден бул маселени караган эң туура. Анткени өзүңөр билесиңер, убагында каралбай калып кеткен, жабылып кеткен тема. Ошол учурдагы кимдин тиешеси болсо азыркы күндө караш керек. Ал окуяда көптөгөн адамдар бул өзүнүн
келечеги үчүн, Кыргызстандын келечеги үчүн жан берген. Ошон сөз каралыш керек. Июнь болобу, башка окуя болобу, Кыргызстанда кандай бир трагедия болбосун, анын срок давности болбош керек да. Ошол жерде элдин канчалаган, элибиз өлүп кетти, канчалаган трагедия болду, канчалаган үйлөр күйүп кетти, канчалаган ошол эл аралык биздин имиджибизге урду. Айтор ушундай нерселер канча болбосо дагы иликтениш керек деп эсептейм. Күнөөлөр баардыгы жооп тартыш керек деп ойлойм. Бул Кыргызстаныбызды бөлүп ажыратуу бул ички душмандардын гана иши деп эсептейм. Алар Кыргызстандын мамлекеттин жаранында болбош керек. Алар толугу менен ошол өз жоопкерчилигине тартылыш керек деп эсептейм да. Анан мен азыр органдар эмеспиз, биз айта албайбыз кимдер күнөөлүү экенин. Күнөөлүүлөрдү такталып, айтылып, ысым менен айтылгандан кийин алардын баардыгы сөзсүз түрдө бул Кыргызстандын элинен кечирим сурап жана жазасын тартыш керек деп ойлойм. Эми бул окуяны кимдер ошо күнөөлүү, ким канчалык күнөөсү бар экенин негизи такталып, чечилип, өз жазасын алган туура эле деп ойлойм да. Кыргызда бир сөз бар да, жакшыны айтып жаялы, жаманды айтпай жоёлу депчи. Эми элинен эсинен унутулуп бараткан нерсени күн болушун унуткарып койсок жакшы болмок да. Жамандыкты көргөн жерди көмүп коюш керек, уккан жерди унутуп коюш керек. Азыр казганда билесиз, канча жаралар ачылат, канча жүрөктөр ооруйт. Анан эң башкысы күнөөлүүнү таппайсың. Эч качан мен күнөөлүү деп бир айтпайт. Эми болор иш болду, боюсу канды, тыянак чыгарыш керек. Анан эгерде бир ушундай эле бирдекени тастыкташ керек болсо, мындай жарыялабай, даңазылабай эле тастыктап туруп, анан бир мыйзамдуу чараларды көрүп койсок, эми бул тарыхта өтө бир кара так. Кудай муну кайталатпасын. Менин пикирим ушундай. Чындыгында эми канча убакыт өтпөсүн эң туру деп ойлойм жеке. Себеби ошол июнь окуясына катышкан адам катары, өз көзүм менен көргөн адам катары, себеби бир жай турмушта жашап аткан эки элди ортого түшүп, кайсы бир адамдар козутуп баштаган күнөөлүүлөр сөзсүз жооп бериш керек. Эми канчалаган бейажал адамдар, жай баракат жашоодо жүргөн адамдар каза болуп кетишти. Ошого эми алардын балдары, неберелери канча канча эми ушундай ыйлары Кудайга жетип отурат да. Ошого эми мен ойлойм, азыркы бийлик эми ушунчалык эрктүү кадамга барып убактылуу өкмөтпү же ошол жердеги бир кайсы бир сепаратисттерби, ким болбосун сөзсүз жооп бериш керек. Мен колдойм. Эми 10 жыл болобу, 20 жыл болобу, эми бир күнөөлүүлөр табылыш керек да. Бир мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз го. Да, бир сурайын дегеним, эки күн мурда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев да сурак берип чыкты бул окуя боюнча. Анан кийин ал айтты да, ушул убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн аракетинин натыйжасында болду деген пикирин билдирди журналисттерге. Буга сиздин пикириңиз кандай? Негизи эле ошолор күнөөлүү деп эсептейсизби? Жок, эми мен тергөөнүн жүрүшүн уккан жокмун. Ал боюнча мен сөз айта албайм, оюм айта албайм. Себеби менде толук маалыматым жок. А жалпысынан караганда күнөөлүүлөр тергөөнүн жыйынтыгы менен сөзсүз жооп бериш керек. Чоң рахмат. Рахмат. Эч кандай неме бере албайм. Бере албайм. Аны кайсы деңгээлде тергелген, эмне кылган, кандай болгон, бирок аягына чыгыш керек. Негизи эле ким күнөөлүү деп ойлойсуз агай ушул кандай окуяда? Билбейм. Чын айтайын, билбейм. Кандай чыккан, анын артында кимдер бар, ошон үчүн териштирип атат да. Эмне үчүн ошол убактагы аткаруу бийлигин, биз бийликти башкарабыз, өлкөнү башкарабыз дегендер эмне үчүн реакция кылган эмес? Может, саботаж бар, может, провокация бар. Билбейт да. Ошон үчүн тергөө жүрүш керек. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр баамдагандай көпчүлүк эл өкүлдөрүнүн пикири боюнча бул окуяда сепаратисттердин болобу же болбосо ортодогу чагымчылдардын болобу, ошол эле же убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн болобу кимиси болсо дагы өз күнөөсүн мойнуна алып жазасын алышы керек деген пикирлерин билдиришти. Биз болсо сиздер менен коштошобуз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.